Бүгүн 1-август күнү борбордук шайлоо комиссиясында жакында боло туруучу президенттик шайлоо боюнча атайын маалыматтык жыйын болуп өттү. Анда борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабаева шайлоо процессин жүрүшүнүн биринчи бөлүгү аяктагандыгына байланыштуу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө маалымат берди. Кечээ саат 12:00 талапкерлерди көрсөтүү этабы аяктады. Борбордук шайлоо комиссиясы анын ичинде түзүлгөн атайын ушу талапкерлердин документтерин кабыл алуу жумушчу тобу 12:00 чейин иштеп 59 биздин жарандарыбыз ошол өздөрүн же партия аркылуу же өздөрүн өзү көрсөтүү жолу менен ушу президенттин шайлоосуна талапкерликке арыздарын беришти. Айтылгандай 48 жараныбыз өзүн өзү көрсөтүү жолу менен арыздарды беришти. Ал эми 11 талапкер партиялардан көрсөтүлдү. Шайлоонун кийинки этабында каттоо иштери каралат. Президенттикке барчу 59 талапкердин 7 аял киши болсо 52 эркектер. Алардын ичинде мамлекеттик кызматта отургандар, пенсионерлер жана убактылуу жумушсуздар да бар. Нуржан Шайылдабекованын айтымында мыйзамга ылайык бардык талапкерлер шайлоо фонддорун ачуусу шарт. 43 ошондой шайлоо фонддорун ачышты. 12 талапкердин ушул фонддорду ачууга дагы мөөнөттөрү бүт элек ачууга мүмкүнчүлүктөрү бар. 4 талапкерибиз белгиленген мөөнөттөрдү шайлоо фонддорун ачалышкан жок. Бул дагы бир негиз болуп бере алат ошолордун каттоосунан баш тартууга. Шайлоого 15 күн калганда талапкерлер бардык тиешелүү документтерин топтоп борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүп берүүсү керек. Азыркы убакта толук түрдө документтерин тапшырган бир эле талапкер катталган. Президенттикке барчу 11 талапкерге мурун кылмыш иши козголгон. Алардын ичинен алдамчылык, бейбаштык беренелери, баңгизаты менен да кармалгандар бар дейт БШКнын төрайымы. Конституциялык мыйзамдан